Жооп берет белең? Кандай жооп берет белең? Кандай жооп берет белең? Сынса, жооп берет белең? Эй, кылма, секирбечи, макул. Кандай секирген башка? Брат, мери деп 10 мүнөт токтой турасыңбы? 10 мүнөт. Сүйлөйм дейт. Сен андай камерага эмете бербесеңчи, жүр, жакын общение кылалыбы? Эркекче. Мындай эркекче эле общение кылалыбы? Мен чече албайм, камера жок. Эчтеке керек жок. Мына камера тур. Көрсөтчү. Саламатсыздарбы! Эфирде коомдук тартипке көз салып, мыйзамсыздыктарды чагылдырган «Нетүбү патруль» программасы Бишкек шаарынын аймагынан тарткан кылмыш, кырсык фактылар менен тааныштыруусун улантат. Адилет Абдрахманов, операция розыск, өзүм байкем болот. Жакын Я сейчас отдыхал, була. Наш братанчик мой тоже. Бул ак түстөгү автоунааны айдап бара жаткандыгы шектүү болгондуктан, инспекторлор тарабынан токтотулду. Айдоочу чындап өзүн алып жүрүүсү жакшы эместей, чуди электе автоунаасына тийиштүү документтери менен чогуу акча салып бергенин көрүүгө болот. Да, мы посадили за руль. Его направляют. Этот, уберите, пожалуйста, на камеру снимать, понимаете? Или что, за дачу взятки? Нет, они случайно, случайно. Кто у нас? Не случайно? Это сейчас у вас факт имеется, Ваке, что вы даете взятку. На камеру снимают. Нет, Тогда случайно, уберите, случайно. уберите. Говорю же, случайно, брат. Это не имеет значения, Ваке, вы дали, кто дали, короче. Ну, у нас есть нарушение? Или у вас маршрутный лист ушел на цену, брат? Документи бар болгону менен, айдоочу спирт ичимдигине шектелгендиктен, инспекторлор аны наркологиядан өтүүсүн айтты. Көп өтпөй жанындагы жүргүнчүлөрдүн бири инспекторго таанышы бар экенин айтып, ага жетпей турган жеринен бүтүрүү үчүн кызматкерлерди бирден тартып сүйлөшүүгө чакырып жатышты. Адилет Абдрахманов, операция розыск, өзүм байкем болот. Жакын эле, Я сейчас да? отдыхал, буга. Наш братанчик мой тоже, короче. Окей, просто разговаривай. Нет, проблем же нет. Нет, Ну, мы по нарушению остановили. Отурчу. Нет, у нас нарушение есть? Нарушение. Нет, документы в порядке, все в порядке, можем ехать? Не курил, не пил? Не пил он, москвич, говорю же, брат. Что, наркологию пойдем, проверим. Конечно. Если выйдет, то не обязательно. Москвич, братан, он только приехал, говорю. А что тогда без нарушения деньги предлагаете? Братан, это случайно, он, походу, вытащил вместе с паспортом, я же объясняю. Товарищи, в кошельке они были. Какая взятка? 200 сом может быть взятка, что ли? Не может быть. Вот именно. Даже Чего вы хоть, все вышли? Хоть 20 сом будет взятка, если вынужденно давать и. Все чисто? Эй, ничего не спорь, все чисто, брат. Поговорите. Алло. Все чисто, тазали, проверите на меня. Он, оказывается, пил. Все. Сейчас за руль, поехали в наркологию. Там ее на меня проверим. Выйдет, выйдет, если не выйдет, не выйдет. Если не пили, то не выйдет. Ну, закон. Так мне садиться за руль или Нет. Нет, я сяду. Временно устраняю болтать. На пассажирский. Телефон убери. Наркологияга жөнөмөк болушканда инспектор менен жүргүнчүнүн ортосунан келишпестик орун алды. Кынтык таппай аткан жүргүнчү бутун оорутуп алганын айтып, ага инспектор күнөөлүү экенин белгиледи. Мен калайынбы же эмне кылайын деп атам? Мен сен калап элең. Эми отурган атпаймынбы? Негизи отурган болбойт. Кандай, эмнеге болбойт? Эмнеге болбойт? Для нашей безопасности, понимаешь? Кандай, бияка үч киши отурабы? Только водитель отурабы? киши эмес. Водитель гана отурат. Деген жок, деген жок. Мына тартып атпайбы машина. Деген жок. Отурган деген чөм деген да. Просто бул деген эч тартып кетишпей калды. А так кирген жок туурабы машина. Мен Эмнени отурайын тартып десем, атасың? айдап кетип атпайбы? Все хорошо. Эсен Кандай ким тартып отурбайм, Мен эмнеге тартып атасың дейм, биякта тартып атам. Калам дедим сен отурбайм. Мен калайынбы же эмне кылайын десем, келип отур дештиби? Я что, водитель, Эркек. что ли? Не, зачем ты меня снимаешь? Родной, ушундай болдубу? Тартпа болбойбу. Ты странный человек, да ты? Эркекче эле, мен отурайын десем, отур дешти беле эле? Кимдер отур дешти? Булар отур дешти, мен калайынбы же отурайын десем. Что, сказать не можешь, что ли? Языка нет уже, нормально. Телефон. Отур дешкендечи, биз уруксат берсек, отурасың. Сенин машинеңби, отур, сен уруксат бергенде. Не, отур. Родной, коеюн, формага таянбай эле коеюн. Негизи отургузган болбойт да макебечи. Жок, андай болбойт, родной, формага эле таянбай эле кой да. Формада таяган жок. Родной, мен отурайын десем, билейин, отурган атсам, айдап кетип атпайбы, туурабы, туура эмеспи? Сен отурбайын деп атпайсыңбы? Отурбайын деп эдиң деген, туурабы? Сен отурбай калайын деп эдиң, мен сен калап. Мен отурайынбы же калайынбы десем, отур деп атканда, отурган атканда сен айдап кетип атпайсыңбы, туурабы? Мен, бля, бизде Я понял это, брат. Ты что думаешь, я настолько дурак, что ли? Ошан блогер Родной, эмес. Келсең сен, бутум бирдеме болсо, жооп берет белең? Иә. Бутум бирдеме болсо, жооп берет белең? Бутуң бирдеме болсо? Бутум бирдеме болсо, жооп берет белең? Кандай жооп берет белең? Кандай жооп берет белең? Сынса, жооп берет белең? Эй, сен мага секирбечи, макул? Кандай секирген башка? Анан муну машинага секирип отуруп. Эй, сен айдап атпайсың. Бутум бирдеме болсо, мен жөн эле пассажирмин. Сен пассажирмин да. Отурган болбойт да, билесиңби? Отурган Кандай, эмнеге болбойт? Жанталашып отурба. Эй, эмнеге болбойт отурган? Болбойт деп отур. Кандай, мен пассажирминби? Эй, сен машинанын водитель эмессиң. Сен такси менен кет үйгө, такси Мен менен. сен пассажирмин. Пассажир болсоң деле, пассажир. Жок, койсоң, анан эмне, сен токтоттум, анан мен түшүп кетейинби же эмне? Сен үчөөң эртең түшөсүңөр, только водитель алып кетесиз. Эмнеге анан биз эмне, үшүп биякта тура берелиби? Үшүйсүңөр, үшүбөйсүңөр, машина мыйзамда каралган эмес. Машинага только водитель отурат. Койсоң, мен могу машина менен кеттимби, до конца турам да, туурабы? Пассажирмин мен. Водитель болсом бир жөн эле, туурабы? Сен азыр машинага отура албайсың. Сен, родной, камерага эле эмете бербесеңчи, жүрү, жактан общение кылалыбы эркекче? Мындай эркекче эле общение кылалыбы? Жок, эмнеге отурам, айтсаң? Эркекче эмне Жок, общение? эмнеге отурам, айтсаң? Жок, эми эмнеге отурбайм, айтсаң? Мен өзүмдүн машинем, эмнеге отурбайм? Жок, отуртуп атпайм, отургузуп атпайм. Башка, мен секирбейм, секирген такыр башкача. Салчы могу. Эмнеге саласың, эмнеге, кайсы причина менен? Вот именно, да. Кайсы причина менен? Отуртуп атпайм. Причина менен. Кайсы причина менен? Мен мындай отурган атсам, айдап кетип атпайбы, бутум ооруп калдым мен. Хорошо, машинага отурасың. Он не должен Азыр садиться в отурбайм. машину, понимаешь? Сам заявление. Ой, пишите заявление, я Жазайынбы? по закону я буду разбираться, потому что он неправильно делает. Он залезает в машину. Жазайынбы анда? Пассажир не имеет права садиться Мен в бутум машину, ооруп понимаете? Я понял, я понял. Только водитель сядет в машину. Только водитель отурат. Жестко эле болуп атат. Мына маяктан эчтеке дей албаган, туурабы? Келип коелучу, келип коелучу. Бо, московский. Убакытты созууну айласын табыштыруу айтор наркология бөлүмүнө барбоонун жолун издеп, инспекторлор менен көпкө чейин алышуу улана берди. Секирип отуруп анан кийин болбойт отурган машина. В смысле секирип? Он же садился, брат. Ты же сам видел же. Садился эмес, отурба дедим мен. Где вот, пусть снимет. Вот теперь, где? А, вот Вот ты снимай. снимает, Он снимает. садился же. Он садился. Нет, открыто он залезает в машину, понимаешь? Нельзя садиться в машину. Ну, смотрите, машина еще стояла, когда дверь была открыта. Вы просто начали движение, когда дверь была открыта, поэтому. Я ему сказал, чтобы он отурганга болбойт. Айткан эмессиң, брат, ты не говорил же. Я мен силерге да айттым, я вам тоже сказал. Ты же не говорил. Пассажиры не садятся, только садится водитель. Ну, это же. Это так не положено. Брат, ты не говорил конкретно, Я говорил вам. Ты не говорил, брат. Я лично свидетель. Ты здесь Могу стопроцентно. Ты здесь сидел? Я сзади тебя, брат, сидел. Я который здесь, я ему сказал, и тебе тоже сзади сказал. Брат, Я сказал, только пассажир садится в машину. Я так сказал. Ал эмес, ал эмес. Ладно, я понимаю вас, вы поддерживаете друга. Вы можете поехать только на такси выйти. Иди там поснимай больше, побольше. Там поинтереснее. Родной, бутумду ооруп калсам, сынса, эмне кылат элем? Эмне кылат элем? Сен отурбаш керексиң. Эмнеге отурбайм мен, эмнеге? Жармашпа, отурбаш керексиң. Жок, родной, мындай айтсаң, эмнеге отурбайм? Мындай да? Мен пассажирмин да. Угуп турсаң, мен. Жок, родной, мен пассажирмин да, отура берем да. Атың ким? Атым Айдин. Айдин, угуп турсаң мени. Менин атым Каниет. Угуп турсаң. Биз кармадыкпы силерди? Кел, бер, бер. Түшүндүрүп коеюн. Не разговаривай, сядь, отур. Мындай эле. Айтыр. Ты что, Сами знаете. Не, можно вот так спокойно немного? А с тобой как я разговариваю? Я сейчас с тобой разговариваю. Что ты влезаешь? Я в наш же- разговор? Ты в наш разговор что влезаешь? Я к тебе обращался? Не, я же тут был. Что ты, что ты тут? Я тебя спрашиваю, был, нет. Ты что? Ну все, давай. Все, водитель, ал, кеттик. Кана. Бирөө ошол жака секирбейт. Акыры мыйзамга баш ийген айдоочу наркология бөлүмүнө да жеткизилди. Кызматкерлерге нааразы болгон бул айдоочу болгону бозо ичкенин, бирок андан спирт ичимдиги чыкпасын билдирди. Ошол эле учурда дарыгерге Орусияда текшерүү мындай эмес экенин айтып, үйрөткөн таризде айткандарына көнбөй жатты. Себеби ал Кыргызстанга келгенине аз гана убакыт болгонун белгиледи. Пили, а что пили, говорите? Бозо, говорите? Бозо же сказали, пили. Бозо пил сегодня днем. Ну, это же. Бозо был безалкогольный. А откуда? Как это? Безалкогольный. Бозо не бывает безалкогольный. Я сначала должен увидеть сертификацию, прежде чем проводить исследование. Там есть погрешность промилле. У нас. Смотрите, байки. У нас, ну, промилле мы ну, определяем по крови. Так. Какие допустимые значения? Можно мне это увидеть? Допустимые значения промилле в крови. Реакция, ну, если это оно будет. Но эта реакция, знаете, есть. Чего знаете? Знаю я. Эта реакция может и на кефир быть. Нет. Я вот на кефир не будет. Нет. У нас в Кыргызстане, в Кыргызской республике, вот, это у вас положительно показывает. Если он обеспечивается, значит, у вас в организме есть алкоголь. Если бы не пили бы, здесь каждый день, здесь каждый день, байке, каждый день таких, как вы, наверное, 100 пачками приходят. Да. Вот. Такого нету. Мы зачем? Акыры спирт ичимдиги аныкталган соң тийиштүү документтерге кол коюудан баш тартып кирди. Ну, в России не знаем как, потому что мы здесь работаем, байке, там не знаем как. Ну просто покажите мне сертификацию вот этого прибора. В данный момент вот врач здесь есть, он вот. Покажите хотя бы документы врача. Простите, байке, просто хочу увидеть документы. Что Какой? А какие вам эти? Что вы врач, сертифицированный государственный врач. Вы же, получается, сертифицированный врач. Это, ну, я расписываюсь непонятно. Не надо, да, это и не надо. Расписываться будешь или нет? Это, подпись, нет, да, заключение? А что в этом заключении? То, что ты выпил бозо, и твой результат положительный. Я ничего не пил, и результат я не признаю положительным, потому что я не знаю, что. Если не хочешь, не нужно. Да. Айдоочунун автоунаасы айып короосуна токтотулуп, ага карата мыйзамда каралган 17 500 сомдук айып кагазы түзүлүп берилди. Акыры кылган ишин мойнуна алдыбы айтор, инспекторлордон кечирим сурап, протоколго кол коюп берди. Кечип койгула бизди, больше да, байке, кечирип сурайбыз. Парень не знал на границе, да, извините, пожалуйста. Мы что, в России еще увидимся, да? Конечно, в России увидимся. Зло не держали, да? Конечно. Как можно зло держать? Давно за рулем не сидел, хотел сесть за руль. Киргиз бала. Бул спирт ичимдигине шектелген айдоочуну инспекторлор наркология бөлүмүнө алып келишкен. Анда айдоочу инспекторлорго баш ийбей, ортого тааныш салып, телефон аркылуу сүйлөштүрүүгө аракет кылып жатканын көрүүгө болот. Мен чече албайм, камера жок. Эчтекенин кереги жок. Мына камера турат, көрсөтчү. Түшүнбөдүк бул болсо жантан эрежени. Эмнени түшүнбөйт экен? Көрсөтүлгөндө. Бул чыктыбы? Төлөп барып менчи. Песочница атпайбы? Биле бересиз, могу документ үчүн айтпайсыз. Суранчы, камера тартпай эле койчу, мен сени признавать этип аттым го. 2 мүнөт. Жумуш кылып атам да, байке. Алло. Могу документ үчүн биле бересиз. Алло. 5 жыл колморбу. Айдоочудан спирт ичимдиги аныкталган соң, кызматкерлерге кыр көргөзүп, аты жөнүн жашырып, башка адамдын атын айтып койгон. Маалым болгондой, инспекторлорго бул убакытка чейин тийиштүү документтерин берген эмес. Бирок көп өтпөй инспекторлор айдоочунун аты жөнүн тактап келишти. Умар Алиев Дастан. Умар Алиев Дастан. Брат, сен машина эмне? Машинасын ала албайт да. Туура эмес фамилияны айтып койсоң. Умаров. Умар Алиев. Алиев. Умар Алиев. Умар Алиев. Умар Алиев Дастан. Умар Алиев аты ким экен? Дастан. Дастан канча чыкты экен? Иә, канча чыкты экен? Азыр эле жагын тактаган. Ачып коесуз я. Все. Не болдун башка? Берип турсаңыз, личный осмотр болот, чыгып документ. Договорына чыгарып келиңиз. Акча макчаны алып, ошол могу столдун үстүнө койсоңуз, бул камерага карап. Айдоочунун автоунаасы айып короосуна багытталды. Бирок ошол учурда ал инспекторго телефон такап, тааныштарына сүйлөштүрүү аракетин көрүп жатты. Штраф стоянка барат, вы должен. Брат, мери деп 10 мүнөт токтой турасыңар. 10 мүнөт. Сүйлөйм дейт. Машина про эме документтер кимде? Жок болуп койсуң. Жок, ана мен фамилиям актан неден биле албайм? Карчектенби? Карчекте эч качан фамилиям жазылбайт да, бул. Табасыз. Какта энди атаданбы? Энди атадан ашып кетсе тапсаңар, октябрьскийден таппаксыңар туурабы? Жок. Не? Акыры аягы кызматкерлер көнбөрүн түшүндүбү, мыйзамга баш ийип, айып баракчасына кол коюп берди. Алдыдагы кетип бара жаткан ак түстөгү Kia үлгүсүндөгү автоунаа текшерүү үчүн инспекторлор тарабынан токтотулду. Аппарат проверка. Водитель мына пассажирский жакка отурсуңуз. Эжеке, артка отуруп аласызбы? Водитель астына отуруп алсын. Күйгөн май. Калбай эле коймун. Телевидение, соответственно, телевидение брейк болот. Кандай өтсүңүз? Жок. Марат. Жок. Адашып атасыз го дейм. Отуруңуз, пожалуйста. Ар пожалуйста, отуруңуз. Отуруңуз, эртең. Байке, эмес. Пассажирский отурсаңыз. Ар жагы пассажирский. Астынан отуруп пассажирский. Бул тапта документтер жайында болгону менен спирт ичимдигине шектелген айдоочу наркология бөлүмүнө жеткизилди. Песочный карточку. Жыйынтыгы андан спирт ичимдиги бар экени аныкталып, айып кагазы түзүлгөн соң унаасы айып короосуна токтотулду. Жайыл районунун Кара Балта шаарында адам өлтүрүүгө шектүү кармалды. Маалым болгондой, 2022 жылдын 1 декабрында саат 7лер чамасында Кара Балта шаарынын батыш кварталынан ХИнин жансыз денеси табылган. Жеринен Жайыл районунун ички иштер бөлүмүнүн тергөө укчам тобу барып, башына ок тийип каза болгон 1973 жылы туулган ХИнин жансыз денесин табышкан. Бул факт Жайыл районунун ички иштер бөлүмү тарабынан КБРге каттоого алынып, Кылмыш жаза кодексинин 122-беренесинин адам өлтүрүү негизинде кылмыш иши козголгон. Бул кылмыштын бетин ачууга багытталган комплекстүү тергөө укчам иш чараларын жүргүзүүнүн натыйжасында 2022 жылдын 8 декабрында кылмышка шектүү делип, 1993 жылы туулган жаран кармалган. Аталган кылмыш таарынычтын негизинде жасалган. Тактап айтканда, 2022 жылдын июнь айында жабырлануучу унаасы менен жөө жүргүнчүнү шектүүнү сүзүп кеткен. Бирок күнөөсүн мойнуна албай, жаман сөздөр менен сөгүп, окуя болгон жерден кетип калган. Жайыл райондук соту 2022 жылдын 9 декабрында кармалган жаранга карата баш коргоо чарасын тандап, Бишкек шаарындагы №1 СИЗОго 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган.